Ich spreche auf Deutsch. Ene tilin hiç kaçan, unutmagan жердешим. Жеті дубан кыргыз ел, саламын айтып жиберди. Атене туған дост бары сагыныптыр силерди. Lugha كالزينة. لذلك لو تريد ne dediğimi anlatayım mı? Hangi dil olsa olsun, Alato'nun jelegin alamga jelbiretken uşu jerdegi har bir oğul kız buyursa çıgan kıran bolsun. Çok rahmat. Ағайымыз мықты педагог, тәжірибалы мұғалім, көптеген мемлекеттерде білім алып берген. Ағайымыз көпме ақын Идрис Айтбаев. Ағайымыз көптеген тілдерді төгеді. Алар қырғыз тілі, өзбек тілі, орыс тілі, қазақ тілі, араб, түрк, инглиш, анатолий Deutsch. Ағайымыз ағайға кезет ағайға береді. Degenden algı jamandaşıp alayın. Atanın saltın ulantıp çoğulgan eldi kuvantıp algaç salam salayın. Assalamun aleyküm, amansыңар bu tuğandar. Bisti kaçan gelettip bir saat boyun elestip kütüp alıp turgandar. Razımın barına, yaşın menen qarına, geçigip geldin eködep bolgunu kalbağına tarına. Orustar da kep aytat, bilesiңер binen aytat. Oşol sözdü dalildep mınan İbrahim çoğu gel aytat. Деловые люди не опаздывает, а задерживается деп айтат. Дал ошонун сыңары, анда кептиң угарды. Айгалайык туугандар, Германияда, Гамбургда эмгек жумуш кылган. Же болбосо күн сайын окуй билим алгандар. Bir söz menen айтканда кашымдагы балбандар. Амансыңарбы барыңар, салам бердим силерге, башымдың ийип бу жерге. Кана бир арзыса колду чабаңар. Ich spreche auf Deutsch. Ich liebe dich, natürlich. Devir dayın uşunday, nemisçeden үйрөнсөm деп атайын келдим утурлай. Үйрөнүп алсам керек бі батылдарга чыгамын бакырып чыгып утулбай. Анседа канча тилди билсең да, кайсыл жерде жүрсөң да, эне тилин эч качан унутпаган жердешим, Алатоонун ар качан улуктаган жердешим, илимин алып келем деп мына кыдырып кеткен жер бетин, Алла Таала колдосун, кырсык бале болбосун, башыңарга бак келсин, жаманды Кудай бербесин. Жер берметиң аталган, жетакелер өскөн жер, кереметтүү көктөм жер. Ана ушул көлүмдөн саламап келдим, мөңгүсү такыр кетпеген, бүркүттан учуп жетпеген, апапакай зоосу бар, жапжашыл сонун тоосу бар. Нарындан саламап келдим, борборуң ошол чүйүмдөн, айтылуу Бишкек үйүмдөн, саламын алып келдим мен, укканга кулак сүйүнгөн, же болбосо Таластан Бишкекке жакын жанашкан, ошондой курама жүйүп журт кылган, кулаалы таптап куш кылган, атайын саламап келдим айтылуу Талас журтумдан, же болбосо жаштардын шаарың
ошор жаллабат аларда салам жиберди жаллабаттын бүтели сагыныптыр силерди же болбосоң ошундан ата эне тууган досуңдан саламын алып келдим мен саламга салам кошулган саламын баарын калтырбай мына көкүрөктөн ап келгем айтылуу салам ап келдим ана ошол айгүл баткенден жети дубан кыргыз эл саламын айтып жиберди ата эне тууган дос баары сагыныптыр силерди ата деген асмандан кенен инсан эмеспи бактылуу болсун балдарым деген инсан эмеспи сыноосуна турмуштун сынбаган инсан эмеспи уул кызым балам деп сен үчүн бүт баарына барам деп тынбаган инсан эмеспи жумуштан чарчап келсе да балдары мойнуна минип берсе да ошого да макул деп жыргаган инсан эмеспи күлкүсүн көрүп балдардын тойбогон инсан эмеспи бир кездең аталардын мен билем бут кийимин унаа кылып ойногон инсан эмеспи ошондой сонун атаңар саламын айтып жиберди ата үчүн гана кол чапчы сагыныптыр силерди апа деген ойлосом деңизден да чалкыган терең инсан эмеспи бактылуу болсун балдарым деген инсан эмеспи бир кезде бизден артканын жеген инсан эмеспи түн уйкусун төрт бөлгөн карап көрсөң көптөрдөн алтындай болгон апабыз уйкусуз түндүң өткөргөн өзү жебей жедирген алтынын балам дедирген 9 айың онтолуп курсагында көтөргөн төрөлгөн соң бапестеп кучагында көтөргөн мына төмөн кылбай бөтөндөн кубанса кошо кубанып ооруса кошо жөтөлгөн керек болсо сен мени өмүр боюң азырда жүрөгүндө көтөргөн чыныгы сүйүү махабатты таба албайсың бөтөндөн ошондой сонун апаңар саламын айтып жиберди сагыныптыр силерди апалардын бактына ар бириң ала тоодон алыста намыска жарап баскыдаң бир энеден төрөлгөн бир бешикке бөлөнгөн ак батаң алып ата энеден өсүп өнүп көгөргөн бир көрпөчө жапкан бар жаныңда бирге жаткан бар жетелешип баскан бар төгүп ырдап олтурсаң түгөнбөгөн дастан бар акым менен иши жок таалып кетип колдору стойканын акырын ойлоду мынтип менден артка качкан бар ноокаттын ушул баласы көрсө кайным экен карачы ноокаттамын деди эле сүйүнүп мен да кутурдум айтор үйдөгү ноокаттыктан качып кайра бир ноокаттыкка тутулдум кээ бирлери кеп айтат кайным билесиң менен айтат аял алсаң ноокаттан кыйналбайсың ноокаттан обаң ушул сөзгө кошулам бирок кошулган менен бул сөзгө кошумча кошуп отурам ай жесте деп жестем дагы келсе деп мен кеткичең ушинтип жанымда жүргүн темселеп алыс жака кетпегин эми сабыр кылып эптегин мен да тийишип коюп эжеңең ушундай сонун сүйлөдүм кайныман да кулак сал кандай менин сүйлөмүм ачууда болсо чындык бар бирок капа болуп жүрбөгүн кечең эжеңе барып кеп айттым билесиң менен айттым эрге тийсең идриске бир колуң тийбейт бир ишке дал ушундай деп айттым айтор оңой олтоң эжеңе жеңилип калчу мен эмес микрофонду карматып анан качып кетчү сен эмес экөөбүз мында бөлүнсөк бул жакшылыкка тең эмес андан ары келейин эми бакылдап ырдай берейин бир энеден төрөлгөн бир бешикке бөлөнгөн бирине бириң өмүрдө кубаныч болуп жөлөнгөн батасын алып ата эненин өсүп өнүп көгөргөн бир көрпөчө жабышкан бирине бири жагышкан жүрөгүң ооруп жүдөшөт көрбөй калсаң алыстан
силердей туугандарына эжесиңдин көкөң баары салам салышкан ошолордун саламын кабыл алып калгыла буюрса тууганга тууган каттаса тууганды тууган бартаса жакшылыктын бүт баары боло берет алдыда жылаңайлак чырпыгат минип алып ойногон бала кезден бул күндү кыялданып ойлогон үйлөнбөй жатып бири-биринен аяш жүрөбү деп ойногон классташың досторуң алар дагы жоктоду алар дагы силерге саламын менден коштоду айылда жүргөн достуңдун саламын кабыл алыңар ошол досторуңдун бактына жакшың окуп буюрса мекенге кайра барыңар ага тууган коңшулар бир көчөгө коончулар атыңардын укканда сыймыктан чуболчулар же болбосо бөлөлөр бирине бири жөлөнөр же болбосо тагалар көргөндө көзү сагалар же болбосо жээн деп жакындап турган араңар дос туугандын бүт баары силерге салам айтты караңар андай болсо баарына кана бир кол чапканга жараңар дарт көрбөсүн эч качан мынан алакан чапкан колуңар алатооң элдин бактынан аман эсен болуңар илим менен билимден ийгиликке ушундай багына берсин жолуңар жакшыларга жанашып жамандардан адашып бириңе бириң карашып дос тууган болуп жүргүлө айтор ата энени кубантып жакшылыктын улантып башыңарга ар бириң жакшылыктын үйгүлө Эмиң илимдин ушул жолунда алыстарда болсо да жүргөнүңөр сонунда кимдер илим үчүн келишсе аларга периште жаят канатын ошол көлөкөсүндө ушундай калкалап жүрсөң сонунда бул жараткандын сиз бизге коргоосу болот эмеспи жараткандын сиз бизге колдоо ошондуктан баарыңар атайын мында келдиңер эми татыктуу илим алыңар алыска келип калган соң ушеке Гамбургка жетип алган соң андай болсо туугандар жыйналып мында тургандар жалкоолонуп жатпасак эненин сүтүн актасак атанын бизге койгон бир тилеги бар унутпай жамандыкка шашпасак көстөгөн ошол максатка бисмилла кадам аттасак ошонун баарын бербейби ийгиликти көздөсөң ийгилик сага келбейби жалкоолонуп жатсак биз көрпөчөнү жапсак биз андан ийгиликти кай жактан багынтабыз калабыз 3 жыл болду келгенге де 3 сөз жаттап анан соң мекенге кантип барабыз азыр Кыргызстанда кеп угам билесиңер менен угам немисче курстар аябай ачылып кетти деп угам ой ушул жакка көп балдар келбей анда калса да көптөрү Гамбургка жетең албастан Кыргызстанда калса да бирок курстарга күндө катташып сиз бизден жакшы бул тилдин үйрөнүп алдың аркада болгонуң ушул жерге келген жок аны Кудай берген жок келбесе да бул жактан немисченин эң мыкты үйрөнүп алдың ал жактан кээде барган кезден аларга сүйлөп анда калар да ойлоносуң каласың сенден жакшы сүйлөсө кээде уялып таң аласың дал ошондой болбосок андан көрө келгиле атайын мында келген соң ана ошол келечектин ойлосок жаман болот туугандар келип алып жан баштап керели кечкен уктасак да керели кечкен ойносок дал ошондой кылбайлы окугандар бар экен окууңаргаң ийгилик жанашып бирге бири жүрүп ийгиликти багынтып Идристи сагынтып колуңарга буюрса кызыл диплом алгыла намыска жарап буюрса ала тоого баргыла мекенге кызмат кылгыла да көк аспандан ар бириң жылдызыңдан жаңгыла жумушуң кылып иштешкен келечекти тиктешкен ой ресторан каттабастан керекпи колундан анын тиштешкен тоюп да тамак ичпеген жаланганаң ушундай керели кечкен иштеген жумушчулар агалдар жумушчулар эжелдер ыраазымын силерге ишчилердин бүт баары мына баш ийип келдим бу жерге ишиңерге ийгилик ырыскыңар мол болсун апачыктайым жол болсун жамандар жакын келбесин келемин деген адамдар өздөрү гана кор болсун
Темең узата берсең ақының, бақылдай берет сөздерін. Андан көрі силерге семинардың атайын даярдап келдім бұл жерге, аның өткөнгөн ақыл көстөдім. Ой, мына Нұржігіт ағай сұранды. Сұранычы мен үшін бұйрық менен барабар қапталда қарап тұрам ба? Ағай сөзін баштады, артынан ақының сөзін уланды. Emi семинардың өтөйін, қомызымды тоқтотып, қара сөзге көчөйін. Сұро жооп алалы, андан кейін кезектің бүт бардығын қалтырбай ағайға бере салады. Құшын чаңырдап қойдым мен, разы болып қойғыдам оқымың арғанабы. Dankeschön. Dankeschön. Als zweite Sprache, ich lernte auf Deutsch in der Universität. But unfortunately, for many years, I'm not using my German language. That's why I forgot. I'm so sorry. Niet gaan müssen double ben, maar ik صام. بل لغة كالزينة. لذلك لو تريد أي لغة سهل جدا. لا تخلق ولا تخاف. Hatta lugha Arabiye. Ne dediğimi anlatayım mı? Hangi dil olsa olsun bu sizin için çok önemlidir. Hatta iyidir ziynetten. Hangi dil olsa olsun. O yüzden öğrenmek istiyorsanız o dilden korkmayın ve kaçmayın. İstiyorsanız her şey kolaydır. Değil mi? Shuning uchun ham qaysi tilni xohlasangiz bemalol o'rganib gapiravering. Oson u, endi qo'rqmasdan gapirish kerak, to'g'rimi? Ibrohim aka, nima ona qarayapsiz menga? Tushunmayapsiz chunki, to'g'rimi? Nima deganim hozir sizga tarjima qilib beraman. Men aytam, albatta tamasha gulk aralash aytib o'tiram, hurmatli do'stlar. Sen ey bo'lgan mashinangdan, sen ey bo'lgan uyingdan da bu til yaxshiroq, astroq, biyigroq turadi. O'shandan qaysi til bo'lsa olsin o'rganasizlar. Просто не сдавайтесь, только учитесь и только вперед. Удачи вам всем. Давайте тогда начнем. I prepared my lecture here. Өзімнің қырғыз көпсі орысша сөйлейді, ақын көпсі англисше сөйлейді болды. Зато үйрендіген не қылады. Some people they know, mostly in Kyrgyzstan, the people know me as an akın. But before akın, being an akın, I was working as an English teacher at school. Мектепте аңгисен сабақ берген. Ошон үчүн аңгисте сүйлөп атаман. Муну жаттап эле сүйлөп атат деңиз. Don't joke with me. But my English, when I was a schoolboy at school, first time I began learning because of my uncle. He's sitting behind of you. He's living in Hamburg more than 18 years. He's local, maybe I can say like this. Менин Санжар деген тагам бар. Мен мектеп кезимде ал киши немисче сүйлөп, англисче сүйлөп келсе, "Wow, I want to be like you." Сизге окшогум келет деп ниет кылганмын. Alhamdulillah, kulli halin wa ana asbaqtu kal ummi yani. Кудайга шүгүр, ошол тагам Гамбургда 18 жылдан ашын жашап койду. Ал киши ушул жерде отурат. Тээ артта кол чаап койсоңуздар болот. Санжар бага, кош келдиңиз. When I was a schoolboy, he was an ideal person for me. And it was my big aim to be like him. Мен муну эмне үчүн айтам? Учур келет. Айылдагы бөлө сиңде карындаш иниңер акесиздей болгум келет, эжесиздей болгум келет деп ниет кылып отурушат. That's why never give up. Go ahead. Raise up your hand. Raise up your heads. Just study hard. Ошон үчүн кимдир бирөөгө мисал болууну кааласаңыздар, башка бирөөнү кой. Жок дегенде өзүңдүн туугандарыңа мисал болушту баштагыла. Мына ошол биринчи киришим болсун. Алла Тааланын саламын ырдап айттым, саламды кабыл алыңыздар. Андай болсо, семинардын эмне кереги бар? Al-insan yatakawwanu min jism wal ruh. İnsan dene менен рухтан турат. Дене жеп аткан тамакка тойсо, рух момундай семинар сабактарга тоет, илимге тоет. Ошондон аз да болсо мекенге болгон сагыныч, ала тоого болгон кусалык, ата энеге дос тууганга болгон көкүрөктөгү сагыныч
Бизди көрүп аз да болса тарап өзүнө келип турсун деген максат менен Нуржигит агай башыбызда локомотив болуп, мен жанында вагон болуп уланып алдым да келип алдым. Биздин ушул жерге келишибизге себепчи болгон дал ушул Айжигит, Адыл мырза, Калыгул мырза, көмүскөдө көрүнбөгөн дагы далай балдар кыздар бар. Ошолордун бардыгына терең ыраазычылык билдирип бир кол чаап коюңуздар. Чоң рахмат. Okay, мен улантайын. This is very important. Listen to me from both your ears and keep it in your heart. Эки кулак менен угуп жүрөгүңөрдү сактай турган сөз ушул. Кыргызстанда жүргөнүбүздө ар бирибиз атанын, апанын уулу кызы элек. Бирдемке кылсак атабызга, апабызга сөз тиет эле. Бирок Кыргызстандан алыста жүргөндө ар бирибиз атанын, апанын эмес, ала тоонун уулу кызы болобуз. Бир нерсени туура эмес кылсак, Кудай сактасын, жаңылыктардан чыгып кетет. Вот гражданин Кыргызстана сделал вот так, вот так, вот так. Натыйжада эмне? Кыргызстанга сөз тиет. Ата-энеге эмес, бүтүндөй мекенди кошо уят кылып калуу коркунучу бар. Ошондон эмне кылалы? Келиңиздер анда. Германияда, Гамбургда, билбем Штутгартта же башка жерлерде Кыргызстандын жараны ушундай сыймыктарды жаратты деген жаңылыктар эки өлкөнүн масс медиасында тарасын деп ниет кылабыз. Ин анса ла анса хадил калам. Бардыгын унутсам да ушу сүйлөмдү унутпайм мен. Сиздер да унутпаңыздар. Because before 3 years I was in Egypt. 3 жыл мурда мен Египетте болдум. 2 жыл жүрүп келдим ал жерде. Fi umri. Ömrümde 37 yaşıma gelip avval marra badatu lugha arabiyya min Mısır. Birinci yol 37 yaşımda Arapçanı Egipet'ten öğrenip başladım. Oңай эле. Korkpаңыздар, кайсы тил болсо да. Korkpаңыздар. Болгону үйрөнөм де, бардык тил оңай эле. Главное, не сдавайтесь, не бойтесь, изучайте все, легко это. Два языка знаешь, значит дважды человек. А если 3, 4, это и есть богатство. Например, я, дөйлө мактанып кетем, ну ладно, давайте. Эми мен мында калам. Дистанционный микрофон барбы? Жок, кайным? Жокпу? Бесера. Ичинде сүйлөнүп атат. Каяктан чакырдык ушуну. Нуржигит агайдын өзүн да чакырсак болмок деп. Okay, from this side. Hold it. Мен эми мындай кылайын. Жөн гана ордуңуздардан бакырып эле сүйлөйсүздөр to warming up. Biraz жандантып ойгото алайын дедим. Анда жоон табыңыз деген суроо менен биринчи суроону берем. Анда кыздын кырчачуулугу дейт. Балдар менен кыздар сармерден. Көрөм анда. Оң тарап кыздар, суроо. Кайсы макал ушул сүрөттө катылган деген суроону бердим. Колуңузду көтөрөлүп айтыңыз. 5 кол тең эмес? Жок, бул эмес. Итак, барбы? Айтыңыз. Билеги бар, путу жок, путу бар, башы жок дебейсизби? Кандай? Билеги бар, күчү жок? Билеги күчтүү, бети жыгат, билеги күчтүү, меңди жыгат. Бала, сиздер. Калам, жигиттер тарапка кеттик. Ырысалдын тумак. 5 манжа башка билектер, 5 адам башка билектер. Кол чапаңыздар ушул жигиттер. Браво. 5 манжа бөлөк билек бир, 5 адам бөлөк тилек бир деген макал бар. Карасаңыздар. Чындыгында бул жерде бардык адамдарыбыз бөлөкпүз, бирок бардыгыбыздын бир гана тилек максатыбыз бар. Окуганыбызда ийгилик жаратып, мекенибизди ата-энебизди уят кылбасак, жакшылык үчүн шу жерге келдик. Башка ниет менен келген жокпуз. Кийинки макал жигиттерге кеттик анда. Жигиттер, Кудай берген кишиге шундай сүйлөн. Жигиттер, 1 2 кыздар кеттик. 1 2 улантайынан да жоон. Айтып көрөсүзбү? Кудай берген кишиге Аллам сүйлөнөт. Улантайынан да жоон. Кудай берген кишиге Кудай урган киши сүйлөнөт дейт. Карасаң сиз менен бизге Кудай берди да. Анда Кудай бергенди колдонууга аракет кылалы. А бирок Кудай берген кишиге сүйлөнүп аткан болсоң билип кой. Сени Кудай уруп турат, өлүп кетсе андай болбойсуң, жакшы болбойсуң. Ошондон эмне кылалы? Көрө албастык кылып, кызганып, ар кимге бут тосуп, сараңданып башка болбоңуздар. Жүрөктү кенен коюңуздар. Пейилди кенен коюңуздар. Пейили кенен адам кең дүйнөнүн ичине батырат. Пейили тар адам кең дүйнөнүн ичине батпай калат. Карасаңыздар. Ошондон эмне кылыңыздар? Келиңиздер. Кудай берген кишиге Кудай урган киши сүйлөнөт дейт. Сүйлөнбөйбүз анда. Улантам.
иши жүрүшкөндүн кыздар кеттик. Эң оңой макал. Давай. О мен илайым ар бириңердин ишиңерди жүрүшүп итиңерди чөп жапкансың. Даже питиңерди чөп жапкансың да. Эч кылсай кеттик. Демек, жакшы макал. Сонун бабаларыбыз бир макал менен бир дүниөлүк сабакты берген. Бир өмүрлүк сабакты берген. Иши жүрүшкөндүн ити чөп жейт. Ошондой болон ар бирибиздин керек болсо. Улантам, жигиттер, бармактай алтының болгончо. Жигиттер, айтыңыз. Теменедей акылың болсо. Оператордагы балай көрдүңөрбү? Кол чаап коюңуздар. Негизи бармактай акылың болгончо, алтының болсун. Тырмактай акылың болсун деген. Анан теменедей акылың болсун деди. Ошол эквивалент айтты. Демек, жигиттер, кыздар, атайын ушул жерге келдик. Your brain is very necessary. Илим аябай маанилүү. Жаман ой жаныңды алмайынча тынбайт. Жаман ой негатив нерсе ичиңде турса, ал жаныңды алмайынча тынбайт. Бул как будто алманын ичиндеги куртка окшош. Ал курт биринчи алманын ичин жеп, анан сыртка чыгат. Ошондон кыздар, балдар, сиздерден суранычым, жаман ой, негативдин баарын унутуп, күндө кечинде жатарда Кудайга шүгүр деп негативдин баардыгын унуткула да, Кудайга шүгүр деп жат кылачы. Билип койгула, негатив менен уктаган адам кайсы жерде өтсө, ойгонгондо ошо жерден жанат кайра эле. 10 саат уктасаң да дем албайт. Тескерисинче негативдин баарын чыгарып таштап, 10 мүнөт уктасаң да дем алып ойгонот. Ошон үчүн жаман ойду ойлобоңуздар, суранычым ушул. Жигиттер, балдар, кыздар. Айрыкча студенттик кезиңерде көбүрөөк окуу менен окуп аткандар, окуу менен эле болгула. Стипендияңды ал, окууңду оку болду. Как еще можно зарабатывать деньги деп жүрө бербегиле. Акча болот ал эртең эле. Бирок сиздерден суранычым, окуунун майын чыгаргыла. Вот, например, я, когда я учился в Узбекистане, я полностью закончил школу в Узбекистане, но получил красный аттестат в школе. Көрдүш? Ким красный аттестат алган? Кызыл мектепте. Мектептеги. 1, 2, 3. Давайте аплодисменты. 4 еще. Кол чаап коюңуздар. А еще я, деп мактанайынбы? Өзбекстандагы бүтүн республика боюнча этно кыргыздардын арасында сочинение дил баян конкурсунда 1-чи орунду алган. Прикинь? А еще я деп кетемби? Мактанып атасыңар? Мактанып атам, не дейсиң? Мактанып атам. Ошко келдим. Инфак учился там в инфаке. I finished, graduated my university with a red diploma. And университетти кызыл диплом менен бүтүрдүм. Президенттин стипендиясын алдым. Мәссага. Анан кийин журналист болуп иштейин дедим, журналист болдум, парикмахер болдум, анан котормочу болдум, анан иштедим, анан үйлөнүп туруп аял менен айтышып көрөйүн деп айтышып акын болуп кеттим. Это болдум да зато. Но слушайте внимательно. Мен муну специально айтып атам. Мен муну жасаганым үчүн, кылганым үчүн айтып атам. Балдарыма, келечек моун жаштарга, окуучуларга семинар, тренингде мактанып айтып берем. Для того, чтобы они тоже взяли пример от меня, и они тоже старались. И потом, чтобы своим будущим детям, өздөрүнүн бала чакасына мен мону кылдым деп мактанып айтып берсин дейм да. Азыр неден мактанасың? Мен Инстаграмда шунча подписчигим бар дейсиңби? Неден мактанасың, айтчы? Ютубта шунча лайк алдым дейсиңби? Биз подписчик лайк менен отуруп калдык го, не дейсиңер? Ошон үчүн келиңиздер. Бирөөнүн лайкы, Инстаграмда өмүрү тааныбаган бирөөнүн комментарийсин жазып, аны менен тытышып өлтүрүп койм, өлүп кет, өзүң бе, бешигиң терметип койгон эмес, салам берип койгон эмес, кыйналсаң колуң сунуп койгон эмес. Ошо менен нервиңди кетип турасың да аяктарда. Ошондон келиңиздер, окуп аткан окуучуңарда соц тармактан көбүрөөк бери жылып, абстрактуу жашоодон берака конкреттүү жашоодо болгула. Университетте окууңда китебиңдин ичинде болгула деп суранат элем. Кабыл алдыңыздарбы? Бул биринчи тапшырмам болсо. Олантан кеттим анда. Башыңа иш түшпөй, сол тарап. Башыңа иш түшпөй, макалымдан сиңип айтат. Өзүм айтайын, караңыздар. Бул да маанилүү макал. Башыңа иш түшпөй, малың арзан сатылбайт деген. Когда нуждаешься, айла жок да. Придется. Айла жок, арзаныраак сатып бересиң, мен алсаң ал дейсиң. Бул макалда атайын айтып атам, ылайым башыңарга иш түшпөсүн.
итиңер эле чөп жеп жүрсүн, бирок башыңарга иш түшпөсүн. Ар бириңиздерге ийгилик каалайм. Улантам кыздар, кеткиңиз сурап. Кыздар, жакшы адам унутса да унутпайт деген макал. Макал толуктайм жакшылап эстеп калгыла. You have got? Come on. Айтыңыз. Жакшы адам бергенин унутат, бирок алганын унутпайт. Браво, кол чаап коюңуздар. Жакшы адам бергенин унутса да алганын унутпайт деген кеп бар. Ошондон эмне кылыңыздар? Бүгүн сиздерге мына ушундай убактыңарды берип могу жерге берген унуткула, бирок Нуржигит агай менен Идрис агайдан алганды унутпагыла. Кандай дедиңиздер? Боло. В точку да попал прямо. Вообще бар ба? Башыңды көтөрүп элден сураганча, башыңды ийип жерден сура. Бул деген сөз мээнетти кыл, эмгекти кыл, оозуңду ачып эле отура бербе деген маани. Сиздерди эмгекке, мээнет кылууга чакырып кетем. Дагы да. Олан тарамдагы бир нерсе, башың ооруса бакшы изде. Макалдын анысы. Ким айтты? Давайте. Молодец. Жаның ооруса жакшы изде деди. Жаның ооруса жакшы изде. Балдар, кыздар, чөйрө абдан маанилүү. Чөйрө, окружающая среда, очень важная. Албетте жакшы адамдар менен достошкула. Жакшы адамдар менен жүргүлө. Жаман адамдын да таасири тийип калат. Биз да айтабыз, казанга жакын жүргөндүн карасы жугат, көзү жугат. Өзүм карындашым да өзү тамандан ошонго жалпак тил менен шатта айтып берди. Олантам, кеттим. Азыркы абал, балдарыңыздар карадык. Таасирдүү окуялардан өзүбүз таасир албай калдык. This one is a big problem. Кандайдыр бир жакшы окуяны көрсөк, wow, this is very interesting story. I should remember this and I should tell to everyone from WhatsApp, from status, from Instagram, etc. Биз эмне кылабыз? Wow, таасирдүү окуя экен, мындай окуя экен, бирок өзүбүз таасирленбей атабыз. Проблема ошол жерде. Аябай көп нерсени билебиз, бирок өзүбүз аткарбайбыз. Проблема ошол жерде. Ошондон кыздар, балдар, кайра Кыргызстанга барганда өзүңдүн сиңдиңе, үкөңө, карындаштарыңа чыгып, нормальный бол. Дешке кандай акың бар, өзүң бияқта нормальный болбой атсаң. Нормальный оку, өзүң нормальный оку мына жакта биринчи. Кандай дедиңиздер? Ошондон эмне кылалы? Башка бирөөлөргө сөзүңөрдүн таасирин, күчүн, өтүмдүү болушун кааласаңыздар, өзүңөргө сөзүңөр дал келсин, жашагыла деп айтар. İçme dedim, içpe anda. Çekpe dedim mi, çekpe anda. Jatpa dedim mi, özüңдө жалкоолонуп жатпа анда. Oku dedim mi, özüңдө окума о жерде. Ошондо ошондон жакшы окуңуздар. Ата-эненин гана эмес, дос туугандын, айылдын, ала тоонун 7 миллион элдин ишеними бар ар бириңерде. Үмүтү бар ар бириңерде. Ана ошол үмүттү актаңыздар. Одан таным. Айтып эмес, аткарып жашап көрсөтүүнүн заманы азыр. Ошол учурда карасаңыздар, бакыттын сырын үйрөтөм дегендердин өздөрүнүн далай бактсыз. Ким mesela бактын сырын өзү бактсыз ана бечара. Шундай кооз сүйлөгөн кооз тренерлер көбөйүп кетти. Психологдор көбөйүп кетти. Өзү псих болоюн деп аткан жеринен психолог болуп алган. Чыны. Кыздар, балдар, интернетте кооз сүйлөгөндөрдүн баарын алдана бербеңиздер деп айтар элем. Алдыкы Инстаграмда роль ойноп аткандар бар го, дадасы, анасы дегендер. Эмнеге алар? Чындыгы жашоодо эрди катын эмес алар. Бири-биринин роль ойноп атат бирок. Урматтуу балдар, кыздар, келиңиздер, окуу маанилүү. Мына ушул мөөнөт ичинде 4 жыл, 5 жыл мөөнөт окууга бөлүндү, жакшылап окуңуздар. Кыздар да, балдар да буюрса. Олан таным. Мээбиз таштанды ташыган унаага айланып баратат. Үйүңөрдөн мусор алып кеткен машина бар го? Ал мусорду алып кетип, мусор төккөн жака төгөт. А биздики наоборот. Көрүнгөн жерден мусорду топтоп келип мээбизде. Аны үйгө алып келип төгөбүз именно. Мына ошондон суранычым, сыртта ким болсоң бол, сырттагы чин, даражаң бардыгын таштап, үйүңөргө мээримдүү ата, мээримдүү апа, боорукер бала, кыз болуп киргиле. Суранычым ошо. Айрыкча, сен немисче билишиң мүмкүн. Кыргызстанга барып, немисче сүйлөп коюшуң мүмкүн. Унутпагыла, Кыргызстандагы айылда алты малын баккан бала дагы өзүнүн оюн айтат. Сен болгон оюңду немисче айтып атасың. Кача ал деле өзүнүн ою бар, сенин да оюң бар. Болгон сен немисче айтып атасың. Ошол эле атак тигиден айырмабыз жок биздин. Немисче билгениң башка бирөөдөн артыкчылык эмес.
Ырымда да айттым, Кыргызстанда туруп, ошол жерден каттап бизден немесе жакшы сүйлөп аткандар бар. Бул сыймык эмес. А бирок чыныгы бир кесиптин, иштин, эмгектин ээси болуп баралы буюрса, бул сыймык. Урматтуу балдар, кыздар, ата-эненин алатоонун үмүтү бар, ошону үмүт тактайлы. Убакыт абдан кыска, аракет кылалы. Аракет кылалы. Олантан бал арысынан сабак алгыла. Обычная пчела. Бал арысы уясынан учуп чыккандан кийин гүлдөн гүлгө, бактан бакка, шактан шакка тек километрлеп учат. Кайра уясына келгенде эмне чыгарат? Бал чыгарат. А может яд, у чыгарат. Сиздер да балдар, кыздар, тек Германияга, Гамбургка чейин келип алып, кайра Кыргызстанга барганда бал жыйнап баргыла. Илимдин маңызын, өзөгүн жыйнап баргыла. Кыргызстанга барганда ата-энең гана эмес, кологошуну суктанып карай турган болгула деп суранат элем. Буюрса ошондой болуп атабыз жана ошол жолдо жүрүп атабыз. Толук ишеним менен, мактаныч менен айтайын буюрса. Балдарым урушпагылачы деген ата-энелердин доору бүтүп, азыр апа ата урушпагылачы, ажырашпагылачы деген байкуш балдардын доору келди. Урматтуу балдар, кыздар, ар бириңер бой жетип калдыңар. Суранычым ушул. Университетиң менен биргеликте параллельно насколько важна учеба и столько же важно надо себя готовить к жизни. Үй бүлөлүк жашоого өзүңөрдү даярдап баргыла. Бириң күйөөгө чыкканга, бириң үйлөнгөнгө да турмуш тажрыйбасын алып даярданып баргыла. Өзүңөрдү үй бүлө курууга даярданып баргыла. Айрыкча кыска гана бул темада сунушум ушул: кыздар, өзүңөргө жигит тандабай, келечекте төрөлө турган балдарыңарга ата тандагыла. Балдар, өзүңөргө кыз тандабай, келечекте төрөлө турган балдарыңарга эне тандагыла. Мана ушул жөнүндө ойлонуп жүргүлө. Ана жакшы көрүнүп калса, сонун жигит экен, сонун кыз экен деп эле сүйүп албай, шашпагыла. Суранычым ушул. Олантан 34 жылдык эгемендүүлүктүн ичинде жаңы мундун катмары чоңоюп келди. Мен мектепте иштеп аткан учурда ушул нерсенин бардыгын көрдүм. Мурдалары ата-энеси жок, жарты жетим бар эле, томолой жетим бар эле, же ата же апа жок, жарты жетим бар эле. Азыр болсо ата-энеси бар туруп ажырашып кетип, бар атасын ата, бар апасын апа дей албаган тирүүлүү жетимдер чоңоюп атат. Мана ошондон суранам, бизге чейинки улуу муун эмне катаны кетирген болсо, ал Алланын тагдырга жазганы ошол болду. Бирок биз аны катаны кетирбейли. Biz azır çereşir akıllı olup tigilerde günölüp de oturbaylı. Bolgonu tigiler getirgen katana biz kılbaylı. Oşal ele. Mana oşoga katуу bel baylap, özüzdü balдар kızlar. Üniversitetke diplomga daярдагандай ele, özüzdü turmuşka, жашоого daярдап баргыла балдар кыздар. Андай olsa жакшы үй бүлөлөр менен, жакшы акелер менен достошуп жигиттер, жакшы турмуштан тажрыйбасы болгон акелер менен достошуп, акыл пикирин алып жүргүлө кыздар дагы. Ва талабul ilm faridotun alel kulli muslimin. İlim talap kılуу бардык мусулманга, аял эркек бөлүнбөй бардыгына парыз болуп эсептелет. Hatta mine Sin, Кытайдан болсо да, hatta mine Almanya, Германиядан болсо да үйрөнгүлө. Бүгүн биз илим алыш үчүн келгенибиздин өзү 5 вакыт намаз окуш кандай парыз болсо, илим алыш да ошондой парыз. Карасаңыздар. Lidalika awwal aya fi Quran, Qur'андагы биринчи аят эмне болду? Iqra bismi rabbikellezi халак. Окугула Кудайдын аты менен, илим алгыла деген буйрук бул. Намаз оку деген буйрук кандай болсо, илим ал деген буйрук ошондой. Демек, балдар кыздар, биз Кудай Тааланын бир парзын аткарып, илим алып атат экенбиз деп сүйүнгүлө жөн жүргөн жокпуз. Кимде ким илим жолунда үйүнөн кадам аттап чыккан болсо, ошол киши кайра үйүнө кайтканга чейин периштелердин канатында коргоосунда болот дейт. Карасаңыздар. Ошондон биз жакшы жолдобуз буюрса. Илим алыңыздар, баш көтөрүп жүрүңүздөр, татыктуу илимди алып көкүрөккө жакшылыкты толтуруп барыңыздар. Кайсы улут болбосун, ар биринин жакшы тараптарын үйрөнүп барыңыздар. Как говорится, не бывает плохого народа, а бывает плохой человек. Из-за одного человека никогда не говорите, что это плохая нация. Ар бир улуттун жаманы, ичиндеги адамдардын жаманы болот. Бирок негизинен улут. Кур'ан-ы Керимде Алла Таала эмне деди? Биз адамдарды улут раса кылып жараттык. Эмнеге? Литаафу. Бири-бири менен үйрөнсүн жакшы тараптарын деген максатта деди. Көрдүңүздөрбү? Немистерден ала турган жаштарыбыз абдан көп. Орустан, түрктөн, араптан, кыргыздан, өзбектен, ар биринин бири-биринен үйрөнө турган жакшы тараптар абдан көп. Ошолорду үйрөнүп,
акыр акыбетинде Алланы таанып бейишке татыктуу жашап барсын деген максат. Демек бул маанилүү экен. Олантам. Дүйнөгө жаралып атканда төмөнкү нерсени тандай албайсың. Ата-энеңди тандай албайсың. Өзүң каалап президент ата кылып, депутат апа кыла албайсың. Биздин колдогу иш эмес бул, тандай албайсыз экенбиз. Дүйнөгө жаралып атканда жынысыңды тандай албайсың. Өзүң каалап аял болуп төрөлдүңбү? Бул Кудайдын тандоосу. Өзүң каалап эркек болуп төрөлдүң. Кудай мени эркек кылбасаң чыкпайм менин ичинен деген жоксуң ба? Кудайдын тандоосу болду. Дүйнөгө жаралып атканда улутуңду тандай албайсың. Өзүң каалап кыргыз болуп, өзүң каалап өзбек болуп, өзүң каалап орус болуп төрөлгөн жоксуң. Бул Кудайдын тандоосу болду. Дүйнөгө жаралып атканда мекенди да тандай албайсың. Мен өзүм Өзбекстанда төрөлдүм. Менин балам Египетте төрөлдү. Акем баласы Германияда, Гамбургда төрөлдү. Алар өздөрү каалап төрөлгөн жок, Кудайдын тандоосу жашоодо болду ушундай. Бирок мына сүйлөмдү жакшылап угуңуздар. Дүйнөгө жаралышың бакытыңа жараша. Кимдир байдын баласы болуп төрөлөт, бакыт пешен экен. А кимдир кедейдин. Бирок дүйнөдөн кетишиң аракетине жараша. Байдын баласы болуп төрөлүп түрмөдө чирип өлүп аткан бар, кедейдин баласы болуп төрөлүп бай көрбөгөн, хан көрбөгөн урматсы менен жашап аткандар бар. Кечегинде бир жерде ырдадым эле. Адам баласы 3 катмарды басып өткөндөй, балким угар сыңар төкмакын төккөндөй деп айтып кеттин. Мурда байдын баласы, падышанын баласы, падыша, кулдун баласы, кул болгондор эле. Андан кийин байдын баласы бай, кедейдин баласы кедей болгондор эле. Бирок азыр болсо, кедейдин баласы болсоң да, илимиң, билимиң бар болсо, башкалар сени төргө туруп сыйлап аткан заманда жашап атабыз. Ошондон эмне кылгыла? Келгиле, баш көтөрүп, жакшы окуй бер. Кээ-бирлер айтат, ата-энең ким болуш дейт десе, мен ата-энем жөнөкөй киши. Жөнөкөй киши дебе. Ата-энең жөнөкөй киши болгондо сен могу жерге келбейт элең. Ата-энеңдин батасы менен келдиң ушул жерге. Андай болсо баш көтөрүп, сыймыктанып, менин атам деген, менин апам деген момундай киши деп мактанып сүйлөшүп билгиле. Ооз толтуруп сыймыктанышты билгиле. Ата-эне менен сыймыктаналы. Ата-эне менен мактаналы. Алардын кадырына баркына жетели буюрса. Үй өрттөнүп атса, үйүлүп барып сактап атабыз, бирок үй бүлө бузулуп атса сактаган жокпуз да. Проблема ошол жерде. Үй маанилүү эмес, үй бүлө маанилүү. Ошондон эмне кылгыла? Урматтуу балдар, кыздар, кайрадан айтам, өзүңөрдү турмушка даярдап баргыла. Университетке гана даярданбай, экзаменге гана даярданбай, турмушка да даярдана жүрүңүздөр деп айтар элем балдар, кыздар. Андай болсо, кыздар, толтура YouTube'танчы сериал эле көрө бербей, салаттын, тамактын, бышырыктардын түрлөрүн үйрөнүп барыңыздар. Ийне жеп алып туруп, жыртык жынса, жыртык байпактарды тегишти үйрөнөлү. Чын укол чегишти үйрөнөлү. Кошумча жигиттер жөн жүрбөй, сантехниканы үйрөн, электромонтажды үйрөн, сварканы эмне үчүн болбосун? Үйрөнгүлө кошумча. Билип койгула, кесибиң өзүнчө кетет, өнөрүң өзүнчө. Менин кесибим мугалим. Мугалимдик кесиптен алган айлыгым мектептен ашпайт эле ошоктон кел. Бирок мен үй бүлөмдү өнөрүм менен бактым. Түшүндүңүздөрбү? Дегеним, өнөрлүү адам эч качан жерде калбайт, артта калбайт. Кесибиң өзүнчө, мейли кызыл диплом менен бүт, бирок кесибиң өзүнчө кетет, бирок өнөрүң өзүнчө болсун. Биз аялым экөөбүзчү университетте окуп атканда медицинский сабактарга катышып отуруп, укол чегишти үйрөнүп алганбыз жамбашка. Азыр үйдө оорутам, сен сайып койсоң, ошо сайып чик. Ол мени сайып кой. Чик. Балдар болсо уколдон, доктордон биринчи пробный уколдорду алып алабыз. Калган өзү эле. Сондай. Конечно, тамырга түшө албайбыз, ага чейин үйрөнбөдүк. Зато сай аласыз, өкөмсө сайып койгонсуз. Кээде жиниме тийсең. Бирок жакшы экен. Менин эки ул эки кызбыз үй бүлөдө бир тууганбыз. Эки карындашым окуган жок. Чоң карындашымды чеберчиликке окуттум 3 айлык курска. Андан кийинки карындашымды медициналык курска окуттум 3 айлык курска. Азыр чоң карындашым 8-7 төрөдө баатыр эне, айылда чеберчилик кылып, өзүнүн бир бөлмөсүн чеберкана ачып алган. А кийинки карындашым айылда медсестра, айылдын тоок, мал, койунан бери уколдоп жүрөт. Болгон 3 ай эле окуду, сен менен мага ошо 5 жылда окуган жок. Дегеним, кыздар, сөзсүз түрдө өнөр керек болот баары бир. Балдар, сөзсүз түрдө керек болот. Мен парикмахерде болуп иштедим, сварщикте болдум, стройкада да жүрдүм, атамдан үйрөндүм. Керек экен, үйрөнө бериңиздер. Просто так балконский болуп жүрбөгүлө дейм да. Улант кала. Кыздар, атанын кадыры, сүрөттү карагыла. Бизде апалар ушундай дейт эле. Атаң келсин, атаң баштасын, атаңдан сурайын, атаң айтат. Чапылдабай же, түз отур, жамбаштабай отур. Алдыңан алып же. Карасаң, атаң сөзүн бөрбө, чоңдордун сөзүн аралашпа, башка не деген коомдогу тартип тарбияны мурда эне деген инсан дасторконун четинде эле үйрөтүп койгон бизге.
Ошондуктан азыртадан баштап атанын кадырын баркын белгиле. Аялдын укугу дей берипчи, эркектин укугу эсибизден чыгып калды. Ошондуктан билип койгула, кайсы үй бүлөдө атанын орду сакталбаса, ошол үй бүлөнүн баласы да кызы да эртең үйлөнгөндө кыйналып калат. Ошондуктан атанын ордун сактагыла деп айтар элем. Улантарым, азыркы учурда Кыргызстанда жакынкы чыккан маалыматка караганда 1200дөн ашкан үй бүлө ажырашып атат. Бул деген сөз айына 1000ден деген сөз, 12 айда. Айына 1000ден үй бүлө ажырашып атат. Кайра кайталап айтам, балдар кыздар өзүңөрдү турмушка даярданып. Бул турмуштун сыноосу сенин төкмакын экениң уруу ойнобойт. Сенин немисче билгениңди кызыктырбайт бул турмуштун сыноосу. Турмуштун сыноосу жаман айтып коюн. Ошон үчүн өзүбүздү даярдап баралы. Улантарым, бир атанын эненин баласына аткара турган эң чоң жакшылыгы эмне? Арабызда үйлөнгөндөр барбы? Кол көтөрүп коңуздар. Так, аз эле экен, а? Күйөөгө чыккан кыздар? Так, бир. Болду. Бир атанын, бир апанын баласы үчүн аткара турган эң чоң жакшылыгы, балдар кыздар кулак салыңыздар. Балага ысым коюш, адалдан тамак жедириш, башка тарбиялаш, ооба, бирок карагыла. Бир атанын, бир апанын баласы үчүн кыла турган эң биринчи чоң жакшылыгы ушулардын экөөнүн бири-бирине болгон сүйүүсү экен. Карасаңыздар. Бул эмнеге? Куш уясында көргөнүн кылат. Балам бактылуу болсун дегендер бакыттын кандай экендигин өздөрү жашап көрсөтүш керек экен. А бизде тескеринче эмне дейбиз? Ушул сөздү айтабыз. Эгерде ата менен апанын ортосундагы сүйүүнү мына бала көрбөсө, шу баланын басуусу, чоңоюусу, сүйлөөсү, акыл эсин өсүүсү кечеңдеп кетет экен. Ошон үчүн кыздар балдардын оозунан чыккан сөз ушул. Балдарым үчүн жашап атам. Шу балдар болгондо давно ажырашып элем деп берет да. Билип койгула, балдарың үчүн жашап аткан болсоң, анда балдарың үчүн бири-бириңди кайра баштан сүйгүлө. Ана ошондо балдарың үчүн жашап аткан болуп эсептелинет экен. Ошондуктан балдар кыздар, суранычым ушул, өзүңөрдү кайра кайталап айтам. Университеттен ала турган дипломго гана даярдабай, турмуштун дипломуна да даярдангыла өзүңөр. Болман эле балдар кыздар, күн сайын даярданып баргыла. Кээ бир маселелерди аттап өтөм. Анткени бойдоктор көп экен. Үйлөнгөндөр бул теманы улам эле ачып, жараңарга туз сээп, кыйнабайын. Олантам. Ромео Джульетта. Сүйүүнүн символу десе Ромео Джульеттаны түшүндүк. Жосом Раймалы Бегимайды түшүндүк. Балким Парижде эске алдык, парфюмерияны эске алдык, билбейм, бирок сүйүүнүн чыныгы символу кайсы айтайынбы? Сиздерге суроо, Ромео Джульетта бири-бири менен үйлөнүп, балалуу чакалуу болгонбу? Раймалы Бегимай? Тоже самое. Сүйүүнүн символу ким анда айтайынбы? Сени менен мени багып өстүргөн үйдөгү атам менен апаң. Дедиңиздер. Ошолор турмуштун сыноосуна сынбай, ачкачылык, токчулук эч нерсеге карабай сиз менен бизди бакты го. Ошолор чыныгы Ромео Джульетталар. Ошолор сүйүүнүн символу ошолор. Ошондон эмне кылгыла? Ата менен ападан өткөн инсан жок, ошолордун батасын алгыла, дайым сүйүнүп тургула. Күн сайын могу окуу жайдан алган игилигиң, бешиң, мына бир бүгүнкү болгон жаңылыктарды WhatsApp'тан жөнөтүп, азыр дүйнө тарайып калды, статустан бүтүндөй көрүп, прямой видео вызов кылып кандай деп. Сонунда керек болсо үйгө келип тапшырма кылат деле прямой видео вызов кылып алып кандай сен тибеле маңдайыңда отургандай болуп калды го. Күн сайын сүйүнүп тургула. Сабагымда, окуумда ийгилик жаратууну каалаган балдар кыздарга бир сырын айтайын. Мен жашоомдо балким ийгилик жараткан болсом, ийгиликтин сыры ар бир ишимди сөз атам менен апамдын батасын алмайынча баштаган эмесмин. Дайым батасын алып жүргөн. Сапарга чыксаң да, келсең да, бир ишти баштасаң да сөз батасын алган. Мына ушундай. Демек, чыныгы сүйүүнүн символу ошолор болсун. Сүйгөнүнө жеткен адам бактылуу болбойт. Жеткенин сүйгөн адам гана бактылуу болот деп Нуржигит Агаевдин бир семинарында уктум эле. Ана. Кыздар балдар, эртең каникулда барсаңар, кээ бириңер билем мен, барсам эле мени эрге бери берет, барбайм мен деп жүрөсүңөр, мен билем. Балдар, барсаңар атаңар айтат, балам, анауы Апсатардын кызы бар экен. Бир көрсөң ай таанышып десе, мен оны сүйбесем болбойт. Сүйбесем мен кантип жашайм деп, каяктагы чувств собачий бир нерсе айта бербегилечи. Көр деди. Ну хорошо ата. Көрсөм көрүп келерим деп барып көрүп кой да эмне болуптур Билип кой, 60ка чыккан атаң менен апаң айтып атабы, демек ал 60 жылдык турмуштун тажрыйбасы менен айтып атат. Жакшы үй бүлөнүн баласы,
жакшы үй бүлөнүн кызы деп айтып атат. Танышып коер. Нормально болса, качырба шансыңды. Шап кел дагы, атаң өзүн айтпасаң да, апаң айтпасаң да, эжең айтып, эже, айта бериң, макул деп кое бериң. Болду бүтү, сонун кой. Балдар, кыздар, сураныч. Сүйбөсөм мен кантип тием, кантип үйлөнөм деп жомокту айта бербегиле болду. Идеал түгөй күтсөң, эч качан жолукпайсың. 2 жаш бири-бириңди бир болуп толуктайсың деген ырым бар эле. Чындыгындачы идеал аял, идеал эркек жок жашоодо. Ал 4 жерде бар. Кинодо бар, мультфильмде бар, ырдын клибинде бар, клиптерде сонун го. Андан кийин жомокто бар. Башка жерде жок. Керек болсо мен жөнүндө аялым менен жакындап сырдашып сүйлөсөң, вообще мен көргүм келбей калат азыр. Чын? Азыр аялым көзүн жашообузду бир кино кылса, мен терс каарманга айланып калсам керек деми? Бирок дегенимчи, баары бир бири-бириңди толуктайсың, ошол эле. Ал мени, мен аны толуктайм. Аңгектен калсаң дөңгөккө барасың бирөөсүнө дагы. Ошон үчүн балдар, кыздар, идеалы болмоюнча, я же не люблю, как буду жить дей бербегиле, кактаган сүйлөгө. Демек, убакыты келгенде бул нерседи да койгула. Хоп, аялдар, сиздерге бир ыкма болсун. Назиктик аялга гана жарашат. Кандай дедиңиздер? Ато аялдарчы мондо болуп бардасың. Кандай нан деп. Билбейм, кээ бир жерде монусуна кошулгансың. Койчу деп. Онда назик болгунчу. Далана шымыңызды алдыңар, бирок назиктикти кармап калгылачы эле. Деп макул да, эмне дедиңер? Шым кийгендер жаман көрбөгүлө. Негиз айтам да, назиктик өзүңөрдө сакталсын ай. Демек, карасаңыздар, ааламдагы ар бир нерсе өзүнүн милдетин аткарып атат. Же көрдүңөр бир карыш кыздын коёнго окшоп кеткенин? Жок, ал өзүнүн вазифа. Анда болсо аял да өзүнүн шыңгыр күлкүсүн, назиктигин жоготпасын. Антпесек бизде эркектер назик болуп кеттик. Аялдар копол болуп кетти, эркектер назик. Ишенбесеңер мына. Чын? Нормально көрүнүп атабы? Ооба деп коет бирөөсү. Койгула, нормально. Балдар, кыздар, жигиттер нормально эркек болсун деген, силер да анда назик болгула. Бир правило айтам, кыздар, карагыла. Аялдарга алтындан кымбат кеңеш айтам. Аял ачууланса жеңилет, эркелесе жеңет деген. Көрдүңбү? Элесет, азыр үйгө барасың, күйөөң чыгып, "Неге чыгып жүрөсүң?" десе, сенчи, "Жөнүңчү урушпаган, коркуп кетти." Кандайсың, не? Күйөөң сразу айтат, "Каяктан келдиң, бар ошол жака бар" дейсиң да. А сен эмне, каяктан жүрөсүң? "Мен сага эмне ойнап жүрүпмүнбү? Аналар кеч келди, 1 саат күттүк жагым эмне?" Тигин согосоңор, Ошон үчүн кыздар, ошо назиктигиңерди эле сактай берсеңер, үй бүлө өзүн сакталып кете берет. Биз эркектерди кыйнаган ушул нерсе болуп атат да. Үйгө келесиң, анан жолу эркектер назик болуп кетти. Азыр үй бүлөлөр карайсың, эркек кеткенме? "Мен сен менен жашабайм" дейт. "Сен мени өлө дейдиңби, жашабайм." Аркасынан баласын көтөрүп аял жүрөт. "Чогуу жашайлычы, ажырашпайлычы?" "Бастап атам, деп коет. Алмашып кеттик, чын айтайын. Ошон үчүн эмне кыла? Жигиттер жигиттей бололу, кыздар кыздай бололу. Болмаан эле экен. Одан таным, Алла Таала кимди жакшы көрөт? Али Имран сүрөсүндө сабырдууларды жакшы көрөт деди. Астагы билешине инналлаха ма'ас-сабирин. Чындыгында Аллах Таала сабыр кылгандар менен бирге деди. Сразу эле үйрөнүп калбайбыз. Сразу эле үйрөнүп калбайт бир нерсе. Сабыр кыласыздар, 1 жыл, 2 жыл, 3 жыл. Пока капает, тамчылат, бир күн карасаң, всё, толгон болот, наполнен уже. Мээге уже маалымат келди, эми быдырап сүйлөй баштасын. Ата 1 ай болду, 5 ай болду, дагы деле немесе сүйлөй албай атам. Сүйлөйсүң сен, сабыр кылып тура бер. Болот бардыгы. Аракет кылыңыздар. Алла Таала өз ишин мыкты аткаргандарды жакшы көрөт деп Бакара сүрөсүндө жазып койду. Кандай сон, не? Мыкты студент болгула. Ар бириңер, жигиттер, балдар, кыздар. Ишиңерде да мыкты иш кылгыла. Буюрса сон болот. Одан таным. Алла Таала кимдерди жаман көрөт? Мактанчактарды жаман көрөт, текеберлерди жаман көрөт, баш көтөргөндөрдү. Өзүң бая мактандың го дебегиле, мен аны башка маселеде айттым.
Силер да келечек мун балдарыңарга айткыла, жасагыла дедим. Эла, айтор ушундай да. Чектен ашкандарды жаман көрөт Алла Таала. Андан эмне? Кыянатчыларды жана жакшылыктын баркын билбегендерди жаман көрөт. Бул Курандагы аяттар булар. Улантам. Kimde kim Allah'a jana ahiret gününe işense, koңшусун жакшылык кылып сыйласын, коногун сыйласын, жакшы сөз айтсын, же үндөбөсүн. Мен кана ю'мину биллахи вал yawmil akhir. Kimde kim Кудай Таалага иман келтирип, ахирет күнүнө ишене турган болсо дейт да, фал юкрим дайфаху. Анда болсо коногун сыйласын деди. Кыздар, үйгө келген мейманды сүйүнүп тосуп алыштын ордуна үшкүрүнүп, дагы мейман, дагы идиш жуюмбу деп, ушуну тосуп алатабыз биз. Конок келсе эшикти ачып, кош келдиңиз деп айтыштын ордуна телефон чалып койсоң өлөт белең деп ачып атабыз. Мына ушундай болбосун. Элпек болалы. Кызматка элпек болуп, конок эч качан сенин табагыңа карабайт, кабагыңа карайт, жүзүңө карайт. Кыздар, азыртадан баштап интернет ютуңарды пайдаланып, салаттын түрүн, тамактын түрүн, бүтүн нерселерди үйрөнүңүздөр. Бул сиздерге керек. Немисче салаттарды жасап, үйгө барганда жасап бергиле. Апаң крышасы кетип калсын. Муну аты эмесе, шуан-шумашы, шунага деп коюп, не билет, ошондой экен да деп койсун. Сонун го. Үмүтсүздүк биздин башыбызды жеп жатат. Көбүбүз үмүтүбүздү үзүп коебуз да. Ажар энебизди билесиздер. Маккада, Саудияда Каабатулланын жанында Сафа Марва деген жер бар. Ошол Сафа менен Марванын дөңчөнүн ортосу 400 метр аралык бар. Ошол жерде ажар энебиз уулу Исмаилге суу издеп чуркайт. Ал учурда карасаңыздар, балдар кыздар, Сафа Марва какыраган чөл, 50 градус, 60 градус ысык, эч нерсе жок. Бирок уулу Исмаилне суу издеп, ажар энебизде эч нерсе жок жерде үмүт бар эле жүрөгүндө. О Кудай, менин балама суу бер. Атинема энди ибни. Балама суу бер, чуркап жүрөт. Бир убакта келсе, Исмаилдин бутунун жанында суу чыгып турат. Дамми, кетип калба, чогул, чачырап кетпе, чогул дегенден улам Замзам деп аталып калды. Замзам суусун ичерде. Шу күнгө чейин Замзам токтой элек. Бирок ажар энебизден ала турган сабак ушул. Эч нерсе жок, бирок үмүт бар. Үмүтүн үзбөй, о Кудай, балама суу бер деп чуркады. А биздечи бүт нерсе бар, үмүт жок. Жашагым келбей атат. Ушундай адамдар көбөйүп кеттик. Кайдан да келдим ушул жерге, кетким келет. Ушундай болуп кеттик, балдар кыздар. Атайын ушул жерге келдиңер, шанс бар, мүмкүнчүлүк бар. Билбейм канчанын тандоосунан өтүп келгенсиңер. 100тен бирөөсү сен болуп келгенсиң, башка 99 калып кетти. Расунча келдиң, мен келгенден кийин окуңуздар, үмүтсүздүккө, шайтандын тузактарына алданбаңыздар. Суранычым ушул. Демек, ой кыздар, балдар, сен могул жерге келбегениңде, сенин ордуңа калган ана 99дун бирөөсү келет эле, сенден жакшыраак окуйт эле. Рас ошонун ордуна Кудай Таала сени тандап келдирдиби? Анда жакшыны оку. Болбосо Кудайдын кудурети күчтүү, сени кайра айылга апарып, айылдагы бир бомжу суу жерге алып коет. Колунан келет Алла Таала. Кун фаякун. Алла Таала бол деди, боло берет бар нерсе. Ошон үчүн балдар кыздар, үмүтсүздүккө кабылбайбыз. Түшүнүңөр? Алсаның аман. Колуң бар, бутуң бар, көзүң бар, майып эмессиңер. Бар нерсе бар болгондон кийин анда пайдалангыла, жакшы окуңуздар буюрса. Курман Жандатка энебизди билесиңерби? Элинин эртең үчүн баласы камчыбекти садака чаптыбы? Андай болсо балдар кыздар, силерден сураныч, балаңды садака чап дебейм. Өзүңдүн эртең үчүн, элиңдин эртең үчүн уйкуңду садака чабып тур. WhatsApp'ыңды, интернетиңди, гыйбатыңды, ушагыңды, сериалыңды, киноңду садака чабып тур. Башка сени алаксыткан игра, оюн-поюнуңду, дискотекаларыңды садака чабып тур. Ана пудра, косметикаларың садака чабып тур, албасаң деп. Мен бүгүн көчөнү аралап жүрөм. Мо немистердин аялдары ошун косметика койбойт экен. Чын там бердим мен. Анча-мынча жаштар кыздарын деле коюп көрбөсөм, атак дээрлик 90% аялдарында көргөн жокмун. А бізде наоборот 90% боюнат, 10% боюнат. Кампирлер жасантат бізде. Ортақ жашагасың бе дейт. Ошон жүрөт дегилер. Келиңиздер, балдар кыздар. Мүмкүнчүлүк, шанс элиңдин, өзүңдүн эртең күн келечегиң үчүн
сени алаксыткан нерселер садака жап калат. Олантарым, Аллах Таала мындай дейт. Силер бир нерсени жактырбашыңар мүмкүн. Бирок ал силер үчүн жакшылык болушу да мүмкүн. Шуну болду. Урпалашың сага орой сүйлөп койсо, жактырбай жүрөрбү? Балким ошонун орой сүйлөгөнү менен сен ойгоносуң, көзүңдү ачасың. Кайсы бир эжекең сени уруш койушу мүмкүн, кайсы бир мугалим сени уруш койушу мүмкүн, жаман көрөрбү? Балким ошонун артында сени ойгото турган бир сабак бардыр. Мына ошондон эмне кылалы? Сага жаман көрүнүп аткан нерсенин артында жакшылык бардыр деп издегенди белгиле. Мына ошол окуяны айтам. Бир киши кайыгы менен жолдо бараткан кезде, деңизде, кайыгы толкунга талкаланып сынып кетти. Кайык сынды, эптеп сүзүп бир аралга жетип барды. Аралда бир кепе жасап алып, алачык жасап алып, аралда жашап отурса, бир күн аралдагы токойдон чөп жар жеп жашап, бир күн жээкке чыкса, жанага кепеси, алачыгы өрттөнүп кетти, күйүп кетти. Шондо отуруп ыйлайт. О Кудай, бул эмне кылганың? Кайыгым сынды, унчукпадым. Анан менин могу кепе алачыгымды өрттөп салдың, эмне кылганың деп Кудайга нааразы болуп, ыйлап уктап калды. Бирок да көзүн ачсачы, кайдан жайдан корабль келип, куткаруучулар келип муну куткарат. Шондо сүйүнүп чыгып корабльдеги капитанга айтат: "Мени кантип таптыңар? Кайдан билдиңер? Ким айтты сага?" десе, капитандын сөзүн караң. Сен башың иштейби? Өзүң бир нерсени өрттөп асманга түтүн чыгардың, келдик да биз дейт. Ошондо бул эрт дагы ыйлап, "О Кудай, мени кечир. Жана сен алачыгымды өрттөй бергенде сага нааразы болдум эле. Сен бир нерсени атайын кылбайт экенсиң. Жакшы эле менин алачыгымды өрттөпсүң, болбосо аралда кыйналып жүрө бермекмин, мени кечир" деп дуа кылып ыйлат дейт. Анда ошо балдар, кыздар, силер атайын бул жерге келдиңер. Кайсы бир учурда чөнтөңдөн акчаңды урдатып ийдиң. Бекеринен эмес, көзүңдү ач, өзүңө тың бол деген сабак берди балким айтат. Кайсы бир жерден адашып кеттиң, бекеринен эмес. Адашып ошол жерден жолдон өзүңдү үйүңгө тапып келгенге чейин көп нерсени үйрөнүп алдың. Демек, ар бир ишти Аллах Таала бекеринен кылбайт экен. Анда ошо балдар, кыздар, эмне кылалы? Келиңиздер. Ар бир иштин артында бир жакшылык бар экен деген ишенимди бекем кармап жүргүлө. Аттап өтөм кээ бир нерселерди. Вейсел Карани пайгамбарыбызга ашык болуп Йеменден Мадинага келет. Энесинен уруксат сурап келет. Энеси айтат: "Расулуллахты көргүң келсе, үйүнө чейин бар, тезирээк кайра кел" дейт. Жака издебе дейт. Йеменге чейин ал кезде самолет, автобус, машина жок. Келип, үйүн такылдаса пайгамбарыбыз жок. Мечитте болчу дейт. Жок, менин энем шу жерге чейин уруксат берген деп, мечитке барбастан шу жерден кайра келди. Пайгамбарыбыз эсамды көрбөй калган үчүн Вейсел Карани сахаба болбой калды, табиин болуп калды. Бирок пайгамбарыбыз өлөрүндө бир чепкенин Вейселге берип койгула, менден белек кылып деп берип койгонун экен. Карасаңыздар. Кимдин эмненин урматы? Энесине болгон итаат кылгандын урматы. Бүгүн ар бириңер Вейсел болгула, балдар, кыздар. Үйүңөрдөн Германияга чейин атаңдан, апаңдан дуа кылып, университетке окуганга чейин келдиңер уруксат сурап. Дискотекага дуа алган жоксуң жерден. Көрүнгөн жери жаман чөйрөгө дуа алган жоксуң үйүңдөн. Демек, ата энеден эмне деген үмүт менен дуа алып шу жерге чейин келген болсоңор, ата эненин ошо үмүтүн аткаргыла, башка жака дейди баспагыла. Ошол нерсени аткарсаңар, кайра барсаңар, албетте ишиңерде ийгилик болот. Кудай Таала менен бизди сүйөт, жолубузду ачап берсе. Жакшы экенби? Мана ушул жыйынтыктоочу бир сөзүм болсун. Анда сөзүмдү көп узаттым. Эгерде жумуртка сыртынан тийген соккудан улам сынса, анда ичиндеги жөжө үчүн жашоо бүтөт. Биз сындырып койгон болобуз да. Эгерде жумуртка ичинен сынса, анда жашоо башталат. Өзү сындырган болот. Дал ошондой өзгөрүүнү кааласак, балдар, кыздар, өзгөрүүнү өзүбүздөн баштайлы. Өзүңдү өзүң напсыңды сындыр. Идрис, нормально болду, өзүңө өзүң айт. Азыр сырттан бирөөчү, Идрис нормально болду десе көтөрө албай калды. Өзүңдү билип алчы. Бирөө сага акыл айтса, бар жоголчу деп алдык да. Ошон үчүн өзүңө өзүң акыл айт анда. Нормально бол, кече кандай элең, бүгүн кандайсың? Не үчүн максат, кандай максат менен келдиң могу жерге, Германияга? Эмне кылып жүрөсүң сен? Адамдар, Пайгамбар хадисинде айтат, момундун 2 күнү бири-бирине окшобосун. 2 күнү бири-бирине окшошпосо, ал момун уттурууда деп айтат. Биздин 2 күндү мындагы 2 жыл окшошой. Чын, өткөн жылы ошо бойдон жүрөсүң го. Жылгыла, күн сайын алдыга жылгыла, өзгөргүлө. Кеңешим ушул. Эгерде сен жылмайсаң, кара, анан тиши жок жылмайда, жылмай калачы айланайын деп. Эгерде сен жылмайсаң,
анда алам жылмаят. Сонун бу? Жылмайышты билбеген кишиге бакыт да жылмайбайт, ийгилик да жылмайбайт. Ошол менин жеке мыйзамым. Кайталайбыз анда. Жылмайышты билбеген кишиге айтып атасыңар, бирок серьезно айтып атасыңар, жылмайышты билбеген кишиге. Жылмайып айтат аны. Жылмайышты билбеген кишиге бакыт да жылмайбайт, ийгилик да жылмайбайт. Анда сиз жылмайып жүрөсүз. Okay? Give me smile. That's fine. Күлүп жүргүлө. Жүзүңөрдөн жылмайып кетпесин. Алла Таала ар бириңиздердин жолуңуздар ачсын, башыңыздар аман болсун, бактыңарга гүлдөгөн заман болсун. Алла Тааланын желегин ааламга желбиреткен ушул жердеги ар бир уул кыз буюрса чыгаан, кыраан болсун. Чоң рахмат.